От совхозного агронома. Совхоздогу жөнөкөй агрономдон миллиардтаган активи бар улуттук компаниянын жетекчилигине жеткирген жол. Бул Казтрансгаз компаниясынын жетекчиси Кайрат Шарипбаевдин баш айланткан карьерасынын баяны. Анын мындай ийгилигинин сырын айрымдар Нурсултан Назарбаевдин үй бүлөсү менен жакын мамилеси менен байланыштырат. Шарипбаевди мурдагы президенттин туң кызы, депутат Дарига Назарбаеванын күйөөсү деп таанышат. Биз анын бизнес байланыштарын иликтедик. Расмий түрдө эч бир ишкердик менен алектенбеген Шарипбаев ири бизнес империяны кантип түзгөн? Это дочь экс-президента. Бул мурдагы казак президенти Нурсултан Назарбаевдин туң кызы, мажилис депутаты Дарига Назарбаева жана Казтрансгаз компаниясынын башкармалыгынын жетекчиси. Үйлөнүү үлпөтүн элестеткен бул иш-чара кайда жана качан өткөнү белгисиз. Бул тасма былтыр жазында интернетке чыккан. Шарипбаев менен Назарбаеванын баш кошкону жөнүндө имиштер 2013 жылдан бери айтылып жүрөт. Алар бир нече иш-чарага ээрчишип келишкен. Тамирис деген тасманын бет ачаарына дагы чогуу келип, кыналыша отурган эле. Ни Назарбаева, ни Шарипбаев. Назарбаева дагы, Шарипбаев дагы экөөнүн баш кошкону тууралуу маалыматты ырастаган да, четке каккан да эмес. Дариганын кайра турмушка чыкканы жөнүндө анын маркум уулу Айсултан айтып чыккан эле. Ал Шарипбаевди апамдын азыркы күйөөсү деп атаган болчу. 58 жаштагы Кайрат Шарипбаев Алматыда туулуп өскөн. Ачык жарыяланган өмүр баянында үй бүлөлүү экени көрсөтүлгөн. Казтрансгаз улуттук компаниясынын маалымат базасында жубайынын аты жөнү көрсөтүлгөн эмес. Шарипбаевдин эрезеге жеткен уулу жана кызы бар экени белгилүү. Ал Айыл чарба институтун бүткөргөн. Алгач совхоздо агроном, кийин багбан болуп эмгектенген. Газ өндүрүү тармагына 2000 жылдардын башында келген. 2002 жылы Интергаз Борбор Азия ишканасынын маркетинг жана коммерциялык директору болгон. Бир жылдан кийин ал иштен кеткен. 2008 жылга чейин эмне менен алектенгени өмүр баянында көрсөтүлгөн эмес. 2009 жылы Шарипбаев Казтрансгаз аймак ишканасына жетекчи болуп дайындалгандан соң кызматтан кызматка көрсөтүлө баштаган. Кайрат Шарипбаевдин мындай баш айланткан ийгилигинин сырын айрымдар Дарига Назарбаева менен байланыштырат. Казак президентинин кызы 2007 жылы биринчи күйөөсү менен расмий түрдө ажырашкан эле. 2020 жылы ноябрда Шарипбаев Казтрансгаздын башкармалыгынын төрагасы болуп дайындалган. Национальная компания Улуттук компания газды жеткирчү инфраструктураны башкарат. Көгүлтүр отту ички базарда сатат жана чет өлкөгө жеткирип, газ куурларын сактоочу жайларды куруп иштетет. Бир сөз менен айтканда, ири компания. 2020 жылы компаниянын активдери 2 триллион тенге же 5 миллиард доллардан ашкан. 2021 жылы мартта Казтрансгаз ишканасы Казмунайгаз компаниясынан бөлүнүп чыкты. Мындай жол менен Самрук Казына улуттук бакубаттык фондунун курамында дагы бир компания түзүлгөн. Бул демилгени Нурсултан Назарбаев сунуштаган. Ошентип андан жарым жыл өтпөй, экс-президенттин күйөө баласы делген адам башкарган ишкана өзүнчө компания болуп чыга келген. Шарипбаев был совладельцем разных бизнесов. Шарипбаев Эксимбанк, Казак банкы жана РБК банктын акциялар пакетине ээлик кылган. Акыркы эки банктын лицензиясын улам мыйзам бузганы үчүн Казакстандын улуттук банкы 2018 жылы чакыртып алган. Азыр толугу менен жабылуу алдында турат. Сейчас на имя Шарипбаева. Ачык булактарга караганда, азыр Шарипбаевдин атында эч нерсе жок. Бирок иш жүзүндө андай эмес. Innovation Invest деген 5 эле адам эмгектенген кичи ишкана 2014 жылы түзүлгөн. Ал күнүмдүк керектелчү товарларды дүңүнөн сатуу менен алектенген. Компаниянын түзүүчүсү жана жетекчиси Кайрат Шарипбаев деп көрсөтүлгөн. 2014 жылы Шарипбаев Казтрансгаздын башкы директорлугуна дайындалган учурда Innovation Invest'ин негиздөөчүсү алмашкан. Компаниянын жетекчилигине Асет Нурдос дайындалган.
бул ысымды эстеп калыңыз. Мындан соң компаниянын иши дүркүрөп жүрүп, ити чөп жей баштаган. Эгер 2014 жылы ал бир да тыйын салык төлөбөсө, 2015 жылы казынага 611 миллион тенге салык которгон. Компаниянын юридикалык дареги Нур-Султандагы Болашак бизнес борборунда катталган. Дал ушул эле имаратта Казтрансгаздын кеңсеси дагы бар. Мунай өндүргөндөн бөлүнгөн газ Казакстандагы кендерде жылдап күйүп жатчу. Аны жакындан тарта кайра иштете башташты. 2018 жылы Актөбө облусунда газды кайра иштетчү завод ачылды. Анын ачылыш аземине теле көпүрө аркылуу Нурсултан Назарбаев өзү катышкан. Куттуктаймын, өндүрүстүң дайым болгонун куттуктаймын. Ишке кошайык, ак жол сәтті болсын. Завод получает попутный Завод газ Кожа Сай кенендеги газды кайра иштетип, ички жана сырткы базарга сатат. внешние рынки. В провластных СМИ говорят о Казакстандагы бийликчил маалымат каражаттары бул комплексти экологиялык артыкчылыгы үчүн бир топ даңазалашкан. Бийлик да Казтрансгаз компаниясы да жеке инвестицияга курулган заводдун иштеп кетишине кызыктар экенин жашырбайт. Заводко ээлик кылган Газ Processing Company ишканасы бул курулушту баштаардан бир жыл мурун гана каттоодон өткөн. В данный проект вложены 100% частные инвестиции на сумму 42 миллиарда тенге. где молодая компания Жаңы түзүлгөн компания көп суммадагы каражатты кайдан алганы белгисиз. Ушул жерден дагы Асет Нурдос аттуу адамдын төбөсү көрүнөт. Газ Processing Company каттоодон өткөндө ал адам тең кожоюндардын бири деп көрсөтүлгөн. Казтрансгаз заводдун продукцияларын сатуудан пайда көрөт. Муну Азаттыкка Самрук казына корунан ырасташты. Бирок канча пайда көрөөрүн коммерциялык сыр деген шылтоо менен ачык айтуудан баш тартышты. Газ Processing канча пайда табаары жөнүндө маалымат жок. Завод иштей баштаган соң компания бюджетке 1,5 миллиард тенге төккөн. Кашаган кен орнунда газ өңдөө заводунун курулушу башталды. в Атырауской области Атырау облусундагы ири кенде быйыл жайдан тарта дагы бир газды кайра иштетчү завод курула баштады. Аны түптүү аземине премьер-министр Аскар Мамин, энергетика министри Нурлан Ногаев жана Казтрансгаздын жетекчиси Кайрат Шарипбаев катышкан. Долбоордун жалпы баасы $860 миллион. Компания жөнүндө эмне белгилүү? Бул деле 1,5 жыл мурун түзүлгөн компания. 2019 жылы компаниянын каттаткан учурда 5 адам иштеген чакан ишкана экенин көрсөтүшкөн. Ири мунай газ иштеткен объекттерди куруу жагынан тажрыйбасы жок. GPS Investment'тин жетекчиси катары дагы Асет Нурдос көрсөтүлгөн. Компания кандай шартта газ алат? Кашаганда мунай казган консорциум 2023 жылдан тарта Казтрансгазга миллиард кубометр иштетилген газды акысыз берип турат. Ал эми улуттук компания болсо бул көлөмдөгү газды GPS Investment'тин заводуна жөнөтөт. Ал болсо бул сырьёну газга айлантып, андан сырткары күкүрт, суюлтулган жаратылыш газын экспорттойт. GPS Investment бул ишти акысыз аткарат. Февралда Казтрансгаз менен келишим түзгөн. Ага ылайык GPS Investment улуттук компанияга чийки газды казуу жана кайра иштетүү боюнча кызмат көрсөтөт. Бул үчүн Казтрансгаз канча төлөйт белгисиз, бирок аз эмес акча төлөөрү анык. Ачык булактардагы документтерде контракттын суммасы Казтрансгаздын активдеринин жалпы баасынын 50%-нан көп каражатты түзөт. Вам стало интересно, кто такой Асет Нурдос? Жанатан бери сөз болуп жаткан Асет Нурдос деген адам ким деген суроо кызыгуу жараттыбы? Бизге да кызык болуп жатат. Ачык булактарда кирешелүү бир нече компанияны жетектеген 34 жаштагы менеджер жөнүндө эч кандай маалымат жок. Бирок ал Шарипбаев менен көптөн бери тааныш сыяктуу. Финансы министрлигинин каржылык отчетунда Нурдос менен Шарипбаев Интергаз Борбор Азия компаниясына тиешеси бар адамдар катары көрсөтүлгөн. Анда Нурдос акционердик коомунун кызмат адамы деп жазылган. Бирок Самрук казыда Нурдос бир да компанияда иштебейт деп билдиришти. Азаттык Нурдостун телефон номерин таап чалып, жооп ала алган жок.
Азаттык Кайрат Шарипбаевдин ондогон компаниялары боюнча суроолорго жооп алууга аракет кылды. Биз ага расмий кат менен дагы кайрылдык. Анда ал түптөгөн компаниялар кандайча Асет Нурдоско өтүп кеткен, кандай жагдайда ал фирмалардын бирин Шарипбаевдин кызы дагы башкарып калган деген суроолор бар. Азаттык Казтрансгаз Кашагандагы завод куруу тапшырылган мурда кийин белгисиз компаниялар менен түзгөн келишим тууралуу суроого дагы жооп издеди. Биз кендеги газды акысыз алып, аны кайра иштетип, сатып жаткан компаниялардын артында Кайрат Шарипбаев Турбаевы деп түз эле сурадык. Бирок жооп болгон жок. Ал тапта бийликтин сынчылары Казакстандагы мурдагы президенттин үй бүлөсүнө жакын адамдардын эбегейсиз байыганы жаңылык деле эмес дешти. Назарбаевдин айланасындагылары жана эң жакын чөйрөсү миллиарддаган активге ээлик кылып, өз байланыштарынан пайда табууга көнүшкөн.